Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. 7-чи каналдын эфирин актуалдуу көрсөтүү Соланта таанын менен Мээрим Ташыбеков алып барам. Конституциянын жаңы долбооруна сунуштар элден да, жарандык коомдун өкүлдөрүнөн да, Конституциялык кеңеш менен мүчөлөрүнөн да келип түшүүдө. Конституциялык кеңешме күн сайын 3 секцияга бөлүнүп алып иш алып барып жатышат. Алар ар аптанын дүйшөмбү жана бейшемби күндөрү жалпы жыйынга чогулуп, өтө маанилүү талаш жараткан маселелерди чогуу талкуулап жатышыптыр. Андагы айтылып жаткан негизги сунуштар жана оппоненттердин айтып жаткан жүйөлөрүнө жоопторду угуу максатында студиябызга мейманга Конституциялык кеңешменин мүчөсү, юрист Медер Алиевди чакырганбыз. Саламатсызбы, студиябызга кош келдиңиз. Азыр учурда ошо Конституциянын жаңы долбооруна каршы пикирлерин билдирген айрым тараптар дагы деле өзлөрүнүн иштерин улантып жатышат. Алар Конституцияны президенттин милдетин аткаруучу өзгөртө албайт деген пикирин да айтышууда. Сиз ушундай пикирлерге кошуласызбы? Эми мындай да, бул турмушта өзгөчө демократиялык мамлекетти курабыз десек, ар кайсы жаран өзү туура деп эсептеген чындыкты айтканга укуктуу. Ошонун эле арасында азыркы конституциялык реформага эгерде кандайдыр бир пикири келишпесе, аны ачык айткан укуктуу. Бирок жалпы калың журт октябрдагы болуп өткөн окуялардан кийин бир жаңылануу, бир үмүттү күтүп отурат да. Үмүтсүз бир шайтан дегендей эле. Жакшы өзгөрүүлөр, бурулуштар Кыргызстанда эми башталса экен деп. Ошонун арасында жаңылануунун бир механизми катары бул мамлекеттин баш мыйзамы, мамлекеттин паспорту, конституция болуп эсептелет. Мындай көрүнүш бул мыйзам ченемдүү нерсе. Дүйнөлүк тажрыйбада уламдан улам эволюция деп атайбызбы, же мамлекеттик төңкөрүш дейбизби? Ошол мамлекет толуп өткөн окуялардан кийин ошол мамлекеттин эли жаңылануунун үмүттү жүрөгүндө кармап турат. Бүгүнкү күндө жалпы карапайым калктын жаңылануууга, жакшы жашоо башталарына үмүтү бар. Андыктан жаңылануууга барышыбыз керек деген ой тилектерди мен да кошуп өтүшөм. Мына ошол эски конституцияны коргогондордун бири Өмүрбек Чиркешевич Текебаев өзүнүн ошол 2010 жылы ошол өзү жазган конституцияны коргоп атат да. Ал ошончолук аны кынтыксыз деп айтууга болобу ошол конституциянын долбоорун жана анда бардык нормаларды сактоо менен кабыл алынган деп айтууга негиз барбы? Албетте. Юридикалык жактан туура чечим болду деп эсептейм. Конституциялык кеңешменин мүчөлөрү кыргызстандык укуктук системаны түзгөн, түптөгөн ата бабалар мүчө болуп кирди. Канча деген академиктер, канча деген профессорлор. Кыргызстанда эле кадыр баркы бар эмес, Орто Азияда, СНГ өлкөлөрүндө дагы кадырлуу барктуу юристтер келди. Анан эмне ошолор мыйзамсыз, легитимсиз бир органга макул болуп барат беле? Албетте жок. Албетте, айрым конституциялык кеңешменин мүчөлөрүн мен деле жактырбайм. Бирок бул демократиялык процесс. Жагат жакпайт деген маселе амбицияларды четке коюп, мамлекет үчүн иштей турган жоопкерчиликтүү мыйзамды иштеп чыкканга азыр ушул аракет кылабыз. Ошол 2010 жылдагы конституцияны жактаган топ алар болсо айтып атышат да, бул мыйзам бузууга жатат депчи, бирок ошол эле учурда эл азыр өзгөрүүнү каалап турат да. Сиз ошол алардын пикирине кошуласызбы же эл өзгөрүү керек деп ойлойсузбу? Сиз билесизби, өзү Кыргызстанда саясатчылар эки жүздүү экенин бардыгы эле билет. Бирок мынчалык 9-10 жүздүүлүк болушу да керек эмес да. Маселен, азыркы конституция 2010 жылы кабыл алынган. Эң легитимсиз орган менен кабыл алынган. Убактылуу өкмөт деген келген. Декрет менен конституцияны бекитип берген. Декрет дегенде любой юристтен сурасаңыз, биринчи курста окуган юрист билет декрет деген мыйзамда түшүнүк жок. А ким аларга укук берди конституцияны жазганга? 2010 жылы сиз билесизби, каргыш алуу окуя болгон Ошточ. Мен ошондо университетти бүтүп атып, мекенчил жигит катары доброволец болуп ошо Ошко барган, служба өтөгөнчү. Мекен оор кырдаалда тургандачы. Конституцияны мен билгендерден эч ким окуган эмес ал убакта долбоорунчу.
Конституция берақта қалсын, ал жерде мемлекет сақталау деген сақталбай деген мәселе тұрған. Ошондай соғыш болып отқан үшерде, чрезвычайная ситуация, ЧП режимдері тұрған үшерде, Конституцияны жөн еле елге таңғылап қойғанда бір қысқа топ. Анан кейін декретменен қабылданған. Бұл легитимсіз нәрсе декрет дегенде. Анан ошол конституцияны өзгертіп қабылданған кишилер бүгін мыйзамдуу парламент. Чинкирик болобу, бирок мыйзамдуу да каалайбызбы, жагабы, жакпайбы, мыйзамдуу парламент процедуралары менен конституциялык реформаны өткөзүп атканда бир кынтык издеп ушул легитимсиз болуп атат дегенде күйбөгөн жерин күйүп кетет экен да. Мына ошол конституциялык кеңеш менен иш алып барып атканына бүгүн 10 күн болуп калыптыр. Алардан ар түрдүү сунуштар келип атат, жарандардан да келип атат, жаранды коомдун өкүлдөрүнөн да келип атат. Ошол сунуштардан мындай өзгөчөлөрү кайсылар болуп атат? Мен өзү жеке пикирим, ушул конституциялык кеңешмеге жооп бергенден кийин эң биринчи жыйында эле сунуш киргиздим. Жалаң эле кошумат жол бербей, ляппай дей бербей өзүбүздүн пикирлерибизди ачык айтайлы. Эртеңки күнү жер кара уялчу кишилердей болбойлу депчи. Ошончо ачык болойлу бүт тараптарга. Макул конституцияга каршы чыгып аткан топтор дагы душман көрбөйлү, алардын да пикири угайлы. Алар дагы жаманбы жакшыбы биздин коомдун бир кичинекей бөлүгү болсо дагы биздин жарандар да алардын да пикири угайлы. Анан кийин жалпы коомчулукка ачык болойлу деген сунуш киргиздим. Жалпысына конституциялык кеңеш менен мүчөлөр деле ушундай ойдо. Күнүгө 100 деген каттар келип атат. Жалпы 7 дубандан. Ар кайсы маселелер боюнча президентке кандай укуктар берилиш керек, парламентке кандай укуктар берилиш керек, сөз эркиндиги боюнча аябай көп сунуш пикирлер чыгып атат. Мен өзүм дагы ачык болоюн деп социалдык түйүндөрдө өзгөчө Facebook'ta айттым. Мынакей мен ушундай чечимге келдим. Кандай пикириңер болсо бергиле деп. Америкада жашаган кыргызстан сунуштарын берип атат. Россияда, Москвада, Томскда, Салихардда жашаган биздин ордоштору сөздөрүн сунуштарын берип атат. Азыр сунуштар аябай көп. Баардыгын секретариат көрүп, жумушчу топтор көрүп, ар бирин дыкаттык менен изилдеп карап чыгып. Кыскача айтып кетким келет, конституциялык кеңешме бул бир бекинип алып, өзүнчө бир баш мыйзамды жазчу орган эмес. Ачык, айкын, ар бир кыргызстан жаранын пикирин эске алган конституцияны иштеп чыгайлы деген максатты көздөп атабыз. Ал сунуштар силерге кандай интернет аркылуу, анан жазуу жүзүндө да келип атат да, э? Каалоочу топтор өздөрү келип атат. Өздөрү келип катышып, өздөрүнүн сунуштарын жумушчу топторго учурунда айтып, ар бир конституциялык кеңеш менен мүчөсүнө чекеде айтып, анан интернет аркылуу да. Азыр секретариат сайт ачып койду, ошол сайтка да жиберип атат. Facebook аркылуу, Instagram аркылуу. Чыкылымдын заманбап технологияларын колдонуп өздөрүнүн сунуштарын жиберишет. Кечээки жалпы жыйынга мен дагы барып бир аз күбө болдум. Ошондо Эдил Байсалов сунуш айтып атат, жогорку кеңеш дебей эле улуттук кеңеш деп атап коелу. Жогорку кеңеш деген аталыш бул өзүнүн өмүрүн сүрүп бүттү дегендей пикирдичи. Ушуга сиз кандай карайсыз? Конституциялык кеңеш менен ар бир мүчөбүз эмес эле Кыргызстандын ар бир жараны өзү кайсы чындыкты туура деп эсептесе ошону айткан укукту биз ал ой пикирди сыйлашыбыз керек. Бул жеке Эдил мырзанын пикири, ал эми менин пикиримде эми жогорку кеңеште эле калтырып койгон деле туура болот. Ошондой эле курултай боюнча да абдан көп сунуштар айтылып атпайбы? Курултай коомдук болуш керекпи же мамлекеттик болуш керекпи деген. Эгер мамлекеттик болсо анда анын курултай деген ошо эл күтүп аткан үмүт акталат дегенге кошпосузбу? Негизи курултай маселеси мурдатан бери эле көтөрүлүп келген. А бирок эмне үчүн жалпы карапайым калктын арасында азыр мындай актуалдуу сөзгө укулуктуу болуп атат да кулак укулуктуу. Себеби дегенде парламент өзүнүн тарыхый миссиясын жүктөлгөн вазифасын так аткара алган да. Мындайча айтканда бүт мурунку президенттерге ляппай деп жатып берди. Албетте араларында бир принципиалдуулар болду, бирок биринеки. Ошондон улам коомчулукта кандайдыр бир деңгээлде пикир жаралып калды. Бул институт мыйзам чыгаруу бийлик бута. Татыктуу иштей албайт экен, демек
Kandaydır bir başka institutta giriş gerekli degen tema bugün konuşulda aktual oldu. Jeke men göz karşım, men konstitusiyalık kengeşmege mücü olup келгенчетте курултай институту тууралуу өтө деле көп маани берчүбүз. Жалпысынан билетилер кандай орган, кантип иш алып барыш керек, тарыхы. Ал эми терең изилдеп көрүү, кызыгып элдин пикирин укканбыз. Азыр ушул конституциялык кеңеш менен мүчөсү болгондон кийин ар кандай жолугушуулар болуп атат, жөнөкөй калк менен алардын пикирин уккан. Мен үчүн таң калыштуу болду, көпчүлүгү именно мен жолуккан катардагы жөнөкөй жаран негедир колдойт экен да. Акыркы 2-3 күндө бир 5-6 таксиге түштүм. Ошонун 5-10 4-10 жактайт экен курултай. Анан мен сөзүм куру болбосун деп Facebook'a түз эфирге чыгып, пикириңизди айтып коюңуз деген учурлар болду. Демек, коомчулук жалпысынан колдойт экен. Ал эми кандай шартта болуш керек? Кантип мыйзамда белгилениши керек? Консультативдик орган болобу же мамлекеттик болобу? Ушулардын баардыгын биз жакшы өтө дыкаттык менен изилдеп чыгып, анан чечим кабылдашыбыз керек да. Азыр аябай кызуу талкуулар болот. Курултайды жактаган жарандар дагы келип өз ойлорун ачык айтып кетип атат, сунуштарын берип атат. Конституциялык кеңешмеде айрым топтору курултайды колдосо, айрымдары такыр колдогондор да бар. Арасында нейтральный позицияны ээлегендер да бар. Айтор ушундай. Ошо курултайды негизи ар ким өзү каалагандай элестетип атпайбы? Мисалы, кээ бирлер айтып атат, жылына бир жолу чогулуп, андан кийин президенттин жанагы төрагынын отчетторун угуп, анан кийин аларга баа берип, өзлөрүнүн да сунуштарын, сын пикирлерин айтып, анан кийин тарап кетет. Анан ошол жыйын канча күнгө созулат, андан кийин жыйынтыгында резолюция кабыл алынабы, ага кандай камтылат, ал кандай жолдор менен кабыл алынат, ошолор тууралуу дагы так маалымат жок болуп атат окшойт э азыр элде. Сиз мисалы кандай элестетесиз өзүңүз ошол органды? Билесизби, мындай болуп атат да. Бул конституциянын проектинде курултай жөнүндө жалпылап айтылганда курултай институту болушу керек. Ал эми ал институт кандай шартта өз ишин алып барат? Сиз айтып кеткен маселелер боюнча. Бул конституциялык мыйзам менен бекитилет деп атат. Конституцияда жөн гана курултай болушу керек деген аныкталат. Ал эми конституциядан юридикалык ылдыйраак ээ болгон күчкө ээ мыйзам менен жогорку кеңеш кабыл алып, президент кол коюп, ошондо каралат деп. Азыр конституциялык кеңешмеде айтпадым аябай кызуу талкуулар болуп атат да. Мүмкүн конституцияда эле бүт курултайдын ыйгарым укуктарын жазып белгилеп өтөбүзбү? Же конституциялык мыйзам менен белгилейбизби? Анын шарттарын, анын жол жоолорун. Эгерде мамлекеттик орган боло турган болсо, анда ага айлык төлөш керек. А эгерде коомдук орган боло турган болсо, сиз айткандай кандайдыр бир белгилүү убакыттарда топтолуп өз пикирин саясий, социалдык, экономикалык, жалпы мамлекеттик кырдаалы пикирин билдирет жана башка бир катар иш чаралар да бар. Азыр ушунун баардыгы пока бышып жетиле элек маселе болуп атат да, талкууланып атат, баардыгы ачык болуп атат. Оппозициячылык СМИлер дагы массалык маалымат каражаттар, бийликчилдер дагы, чет өлкөлүктөр дагы баардыгы түз эфирде алып барып көрүп атат. Ошо элдик толкундоолордон кийин ошол элдин дагы талаптарынын бири бул аткаруу бийлиги, сот бийлиги жана мыйзам чыгаруу бийлиги үчөө тең салмактуу болуп, анан кийин бирдей иш алып барса, бири бирине көз каранды болбосо, өзгөчө мамлекет башчысына көз каранды болбосо деген бир мүдөөлөрүн айтып атышат да, ушул тең салмакты сакталыш үчүн кандай өзгөртүүлөргө барышыбыз керекпиз? Сиз билесизби, менин пикиримде ушул октябрда болуп өткөн окуялардын түздөн түз себеби бул конституциядагы карама каршылыктар да, чөйшүттөр. Конституцияда президенттин укуктары мындайча айтканда жок да. Өкмөткө такыр жооп берген, премьер министр жок. Бул кагазда жазылган, ал эми чындыкта бүт эле президент өзүнүн аппараты менен тээлеп келип атты да. Ушул конституцияда эки президент болду, Алмазбек Шаршенович менен Сооронбай Шарипович. Экөө тең кан болуп келишпеди. Мен үчүн азыр
Да, фразеология көзкарастан алып караганда кызыктай да. Ушул жаңы конституциянын долбооруна каршы чыгып аткандар конституция. Я айланайындар, мына азыркы жашап аткан конституция, накты конституция ушул болбодубу? Эмне үчүн? Себеби мындайча айтканда, орустар айткандай, подводный течениелер бар да. Так аныктанган эмес жоопкерчилик. Президентке коомчулук канча доомат койду? Ошол эле Раим Матраимов боюнча. Кыргызстанды талап тоноп атат. Таможняда схемалар бар. Акчалар четке кетип атат. Чечим кабыл алса президент эмне деди? Конституция боюнча мен өкмөткө жооп бербейм. Ада таможнянын өзүнүн башчысы бар. Премьер-министр бар. Силердин мага койгон дооматыңар негизсиз. Мына баш мыйзам боюнча мен жоопкерчилигим жок. Мен кантип ага киргизем деп. А жең ичинен эми бардыгыбыз билебиз да. А жаңы долбоор конституцияда андай болбойт. Президент укуктар менен кошо чоң жоопкерчиликти алып атат. Эгерде кандайдыр бир министрлик же кыйынчылыктар жарыла турган болсо, коомчулук түздөн түз президентке кайрылат. Урматтуу президент, сиз өкмөткө жоопкерчиликтүү кишисиз. Мындай-мындай чараларды көрүңүз. Анан кийин азыркы конституцияга ылайык президент буйтат акырын бекинип алдап кыйтырлык жолу менен башкарылат. Укугу кеңейип атат, албетте. Ошону менен кошо жоопкерчилик да аябай чоң болот. Анан мен бир нерсени кыскача айтып кетким келет. Көбү билип билбей, а кээ бирлери атайын билип туруп кыйтырчылык ыкмага салып айтышат. Жаңы конституция кабыл алынса, биз Түркмөнстандай болобуз же Түндүк Кореядай болобуз деп. Мен эле тилем Кыргызстандын эли бул башкача эл да. Бизге мындай теоретический ой жүгүртүп көрөлү. Эң абсолюттук монархиялык хандык конституция кабыл алсак дагычы, эч убакта бизде диктатура орно. Эл ага жол бербейт. Мындай аргумент такыр мындай негизсиз да. Биз будан такыр коркпошубуз керек. И коркпойбуз да. Буга чейин ошо сот дагы ошо бийликтен көз каранды болуп келбеди беле толукчу. Анан аны ошол көз карандыгын алып салыш үчүн ар ким ар кандай сунуштарды айтып атат. Айрымдар ошо парламент аркылуу шайланып келсин деп атат. Айрымдар болсо курултай шайласын деп атышат. Кээ бирлер болсо өзүнчө бир пленум болуп ошолор шайласын, тигилерден да көз каранды болбосун деп атат. Сиздин өзүңүздүн кандайдыр бир көз карашыңыз бар бул багытта? Бийлик бутактарынын үчөөнүн бири болсо сот бийлиги. Сот адилеттүү болмоюнча мамлекетте кандайдыр бир олуттуу өзгөрүштөрдү ири чоң инвестицияларды тартышка, жумушчу орундарды ошону менен бирге түзүшкө, экономиканы оңдошко кыйын болот да. Сот системасы адилеттүү болмок. Бул маселеде жалпысынан айтылган бүт эле сунуштардын баардыгы эле жакшы, жаманы жок. Президенттик формасында болобу, парламенттикпи? Болгону бир жерде биз укуктук аң сезимди өстүрүшүбүз керек. Жалпы коомдун. Соттор деле коомдун өкүлү да, сиздер деле журналисттер дегендейчи. Ошон үчүн жалпы коомдун аң сезимин өстүрүш керек. Ал эми соттор сөзсүз түрдө көз карандысы болуш керек. Тарык Көрүштү Отбаева, Атамбаев, Алмазбек Шаршенович өзү тандап менин сотторум деп өткөзгөн соттору анан өзүн сотту. Ошон үчүн эң алгачкы биз көз карандысызды камсыздап бериш керек сотто. Анан укуктук аң сезимди өстүрүш керек. Айтпадым, эң биринчи бул укуктук аң сезимди өстүрүш керек. Укуктук нигилизмди жоюш керек. Бул өтө узак мөөнөттөгү процесстер да. Бир заматта болуп кетпейт. Бир нерсе гана сүйүндүрөт, ушу Орто Азия өлкөмдө биз бул багытта жакшы өзгөрүү бат кылып атабыз. Буга убакыт талап кылынат. Анан экинчиде телефондук укукту токтотушубуз керек да. Сотторго ошо телефон чалуу э? Президенттин администрациясынан болобу, же болбосо лидер партиялар болобу, телефон чалууну токтотуш керек. Өзгөчө ушул саясатчылар менин пикиримче таң калтырат да. Парламенттегилер эгемендик бериш керек, бериш керек дейт да, анан кийин өздөрүн кызыкчылыгын көздөшүп буйрук беришет. Ошон үчүн ушул маселеде
Сот бийлиги адилеттүү болмайынча кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү кылуу өтө татаал. Ошо сот реформасын жөнүндө сөз болуп баштаганда сотторду тандоо кеңештери деп түзүлдү эле. Аларга ошол президенттин квотасы бар эле, ар бир фракциянын квоталары бар эле. Ушул чечим туура эле болгонбу? Өзүн актадыбы ошол соттор тандоо кеңеши сиздин көз карашыңызча? Менин пикиримче жалпысынан кагазда жакшы эле болгон. А бирок иш жүзүндө кандай болду? Мисал катары бир нерсени айтып кетейинчи. Жана айткан мисал дейчи. Алмазбек Шаршенович соттук реформа кылды. Жергиликтүү соттон баштап жогорку сотко чейин, Конституциялык палатанын сотторуна чейин. Бүт өзүнө лоялдуу, өзү ушулар мына адилеттүү сот өкүмүн жүргүзөт деп тандаган кишилери эртеси күнү өзүн сотто. Ошондой эле буйрутман. Андыктан иш жүзүндө башкача болуп атат. Ошончо жол-жоолорун демократиялык принциптен негизделген жакшы жол-жоолорду караштырып чыгыш керек. Бул маселе боюнча Конституциялык кеңешмеде 3 жумушчу топ бар. Бириси мамлекеттик органдар деген. Мен ал жакта мүчө турбайм. Ошолор азыр аябай кызуу талкуу болушат. Ал жерде жогорку соттун азыркы төрайымы да мүчө келип өз пикирин айтып, жарандык коомдукта башка мүчөлөр да кагып силкип атат. Аябай катуу. Азыр ошо талаш тартыштар жүрүп атат. Бул боюнча келерки алдыдагы жумаларда билип калат окшойбуз э, коомчулукка маалым болот окшойт. Анан азыр ошо айрым бир саясий топ айтып атат, парламенттик башкаруу болуш керек депчи. Алар эмнени көздөп жатышат? Эгер ошончолук эле парламенттик башкаруу болушун кааласа, алар эмне себептен өзлөрүнүн долбоорун сунуштабай эле жөн эле кыйкырып атышат? Мындай дейм. Бир нерсени адам баласы менин жеке пикиримде өзүн баштан өткөрүп көрмөйүнчө так кесе айта албайт. Туурабы же туура эмеспи депчи. Биз ушул парламенттик системаны башыбыздан 10 жылдан бери өткөрүп келаткан жарандар катары айтабызчы. Жыргап жашап кеттикпи? Же парламентке жалаң татыктуу эл үчүн иштейм деген эр азаматтарыбыз келдиби? Же президенттин жоопкерчилиги так аныкталдыбы? Же өкмөттүкү жалаң капчыгы калыңдар кетип парламент. То есть парламенттик система тилекке каршы азыркы Кыргызстандын коомунун өнүгүп аткан этабына дал келбейт экен. Мен бул менен парламенттик системаны жаман деп айтпайм. Парламенттик система абдан жакшы, абдан сонун. Бирок коом кандайдыр бир деңгээлде өзгөрүүлөрдөн өтүп толгон токой башкаруу системалары эксперимент кылып көрүү, 10-20 деген революцияларды баштан өткөрүп, анан өзүнө ылайыктуу башкаруу системаны тандайт экен. Биз парламенттик системаны эксперимент кылып көрдүк, тилекке каршы жыйынтыгы жемиштүү болгон жок. Муну өздөрү деле айтып атат, конституциялык реформа каршы чыккан жарандарчы. Тилекке каршы өзгөрүш керек дейт конституция. Болгон жол-жоолору боюнча бир аз пикир берип берди. Мына азыр ошол конституциялык реформанын бир бөлүгү катары эл өзү башкаруу формасын тандап алсын деп атпайсызбы? Же парламенттик болобу, же президенттик болобу, же аралаш башкаруу болобу, бул референдумга коюлуш керек деп атат. Анан сиздер болсо ошол президенттик башкаруу формасына ылайыкталган конституциянын жаңы долбоорун даярдап жатасыздар. Анан эгерде эл кокусунан да эми көпчүлүк эле президенттик башкаруу болсун деп атат, бирок кокусунан парламенттик башкаруу деп тандап алып калса анда сиздердин долбоор, сиздердин эмгек текке кетеби деген суроо да азыр коомчулуктан абдан көп берилип атат да. Мындай да. Парламенттик система болушу керекпи же президенттик деп референдумга койгон, менин жалпы пикиримче өтө туура деле болбой калышы мүмкүн. Биз парламенттик системаны көрдүк да, демек дагы эле ушуну тандайлыкпы дегенибиз кандай болду? Парламенттик система Кыргызстанда тилекке каршы иштебей турганын ачык эле байкадык. Анан дагы эле элден сурай беребиз. Парламенттик системабы же президенттик? Референдумга менин пикиримде бир гана проект чыгышы керек. Жоопкерчиликтүү, адилеттүү президенттик система. Эгер эл каалайбыз, макул десе ошол система менен кетебиз. А эгер жок, каалабайбыз десе анда ушул парламенттик система кала берет. Маселе ушул деле.
Sizler жасап аткан конституциянын долбоору кандай болуп калат анан? Биз жасап аткан конституциянын долбоору эгерде парламенттик деп тандай турган болсо эл, анда керексиз болуп калат. Анда башынан ошого ылайык конституциялык кеңешме иштеп чыгууга милдеттүү болот. Элдин пикирин угабыз да, биз өз билимдик кылып чечим кабылдап койбуз да. А бирок алдын ала мен айтып коет элем, ушу эл менен жолугушуп жүрөм. Социалдык түйүндөрдө элдин пикирин байкап жүрөм. Парламенттик системанын менин пикиримче 90% элдин көңүлү калып калды. Ошо элдин аябай ушул парламенттик системага жиркеничтүү карап калышына сиздин көз карашыңыз кандай? Эмне себептен ушундай абалга туш болуп калды? Мисалы, башка өлкөлөрдө бул ийгиликтүү эле ишке ашып жатат да. Мындай да, менин пикиримде өзү жаман башкаруу система жок. Парламенттик болобу, президенттик болобу, ар бир башкаруу системада мисал катар алсак өнүккөн өлкөлөр бар. Америка демократиянын уюткузу, эң күчтүү супердержава. Бул мындай талашсыз да. Президенттик системада алсак, президент жоопкерчиликти бүт өкмөт үчүн өз желкесине жүктөгөн да. Бир кишиден спрос бар да мындай сурак. Ал эми парламенттик системада өнүккөн Германия, Великобритания. Мен жада калса айтат элем, абсолюттук хандык монархиялык конституцияларда жашаган өнүккөн өлкөлөр да бар. Бир эле хан бүт чечкен араб өлкөлөрү көрбөйсүңбү? Бруней деген бар. Жада калса Америка караганда жакшы. Бир шейх өз бүт чечет, айлык акылары 10,000, 15,000 доллар. Демек бүт эле башкаруу системалар жакшы болгону, ар бир калк, ар бир мамлекет өзүнүн бир тарыхый процесстерде өнүгүп аткан маалына жараша бир башкаруу система керек болот экен да. Азыркы турбуленттик өткөн мезгилде жашап атабыз да биз азыр. Союз урап эметти таркады. Арадан 30 жыл деле өтө элек. Жаңы эле капитализмге келдик десек болот да. 30 жыл бул мамлекеттин тагдырында океандагы эле бир тамчы. Тамчы да. Анан кийин ушундай өткөн мезгилде дүйнө жүзүндө пандемия болуп атканда коллективдүү түрдөгү жоопкерчиликсиз парламентке барганда бир киши мындай үй бүлөнүн башчысы катары ыкчам, тез, чечкиндүү маселелерди чечиш керек деген суроо жарылып атат. Чем 120 киши отуруп алып, 120нын 90% жалаң байлар, мыйзамсыз байгандар. Көбүз. Мен парламенттин бардыгын жаман дебейм. Албетте арасында татыктуу, жакшы эр азамат инсандарыбыз бар. Бирок алар пока бир маселени чечкинчекти, саясат кылуу ар нерсени айландыра бергенчекти, андан көрө бир киши тез-тез оперативдик түрдө элге керектүү маселелерди чечкени оң ой ушундай да. Өлкөдө мисалы шайлоого аттанган партиялардын бири нин өтүнүчү менен Венециялык комиссияга корутунду чыгарып бергиле деп ошол конституциянын жаңы долбоору боюнча кайрылышты эле. Алар болсо корутунду чыгарып беришти. Бул биздин ошо туура келбейт экен депчи, башкаруу системасы бул хандык бийлик алып келет экен дегендей сыяктуу болуп жөнөкөй тил менен айтканда корутундусун чыгарып берди. Алардын корутундусу чыкты, бирок сиздер дагы деле ошол конституция менен иштеп атасыздар. Демек алардын корутундусу эрте чыгып калган жокпу? Мындай да. Сиз жеке окудуңузбу ошолордун корутундусун? Жок, оккан жок. 95% калк оккан эмес. Мен окудум. Ал жерде Венециялык комиссия аябай мындай түз утвердительный түрдө эмес, аябай жумшак түрдө сунушун берип атат. Биринчиден, силердин конституцияларда так каралган эмес конституциялык реформа кантип өтүшү керек деп. Так жол-жоолору жок экен деп. Жогорку кеңештин укугу бар бул конституциялык реформаны кылганга же жок? Эки карама каршы берени бар экен дейм. Биризи 5 жыл, биризи эски жогорку кеңеш кетпейт, пока жаңы шайланган жогорку кеңеш биринчи күнүн ачкынчекти депчи. Венециялык комиссия ушинтип баштап атат преамбулазында. Силердин өзүңөрдө так эрежелер жок экен. Анан дүйнөлүк тажрыйбада мындай ситуация болуп көргөн эмес. Ошондуктан биз ойлойт элек деп аябай мындай мягкий түрдө айтып атат. Сылык түрдө. Сылык түрдө.
Андан көрүүчүлөр ушинтсеңер болот беле депчи. А эгерде конституциялык реформа азыркы учурда чынында одоно мыйзам бузуу менен болсо, алардын корутундусу утвердительный форма айтмак. Урматтуу агайым туугандар, силер мыйзам бузуп атасыңар, демократияга түздөн түз залакас тиет. Бул бир. Анан кийин экинчиси, Венециялык комиссиянын корутундусу бул рекомендательный характер. Бул жөн гана рекомендация берет. Биз эгемендүү укуктук көз карандысыз мамлекетпиз. Кыргыз Республикасы өзүнүн аймагында мамлекеттик бийликке ээ. То есть биз чечим кабылдап атканда башка мамлекеттерди, Москва болобу же Вашингтон, же Пекин болобу же Токио, же башка уюмдар болобу аларды карабашыбыз керек. Биз эң биринчи өзүбүз Кыргызстан элин эмне керек? Кыргызстан элинин кызыкчылыгын колдогон чечимдерди кабылдабыз керек. Албетте, башка мамлекеттер менен, башка авторитеттүү демократиялык институттар менен жакшы мамиледе болушубуз керек. Алардын жардамы көп тийип атат. А бирок чечимди биз өзүбүздүн мамлекеттин, элдин кызыкчылыгынын негизинде кабылдашыбыз керек. Ушул боюнча мен кыскача айтып кетким келет. Мен Грузияда болгом, Михаил Саакашвили президент болуп турганда. Алардын реформасын көргөм, абдан сонун реформа. Укмуш реформалар, укук коргоо тармагында, медицинада, билим берүүдө. Анан Саакашвилинин бир интервьюсу бар, YouTube'тан деле көрсөңөр болот. Ошол реформаларды баштаганда көп ушундай уюмдар өздөрүн корутундулар берген. Туура эмес кылып атасыңар. Минтиш керек, тигинтиш керек деп. А бирок Саакашвили жоопкерчиликти алып, элдин кызыкчылыгы үчүн деп реформаларды кылды. Жыйынтыгында бардыгы тааныда. Ли Куан Юда, биз аябай көп мисал келтиребиз. Сингапурдун премьер-министри. Кандай гана укмуш реформаларды кылды, э? Кедей мамлекет, банкрот мамлекеттен дүйнөдөгү эң алдыңкы мамлекеттерге чыкты. Ага дагы көп батыштагы уюмдар кокуй сен диктатордың, кокуй сен адам укуктарын бузуп атасың деген утвердительный форма жада калса заключениелерин берген. А бирок ал акыры элдин кызыкчылыгын көздөп отуруп, акыры келип келип ошол батыштагы өлкөлөрдү мактап калышты го. Биз бул жерде эң биринчи очередь Кыргызстандын элинин кызыкчылыгын көздөшүбүз керек. Биз эгемендүүбүз. Биз өзүбүздүн кимдигибизди өзүбүз кесебиз. Биз өзүбүз билебиз кайсы багытты тандайбыз и элге эмне керек. Ошол бирок айрым өкмөттүк эмес уюмдун мүчөлөрү бизди коркутуп атпайбы? Мындайча айтканда шантаж кылып атса десек да болот. Дүйнөлүк уюмдар эгерде биз бул конституцияны кабыл алсак, ошол Венециялык комиссиянын биз ошо бүтүмүн корутундусун укпай койсок, четке кагып койсок, анда бизге каражат бөлбөй коюшу мүмкүн деген. Менин пикиримде бул негизсиз. Негизсиз. Мага 2010 жылкы конституциялык кеңеш менен бир мүчөсү айткан. Эми этикалык көз караштан атын айтпай эле коеюн. Ошол киши мага айткан. 2010 жылы конституциялык кеңеш менен конституцияны кабыл алып атканда ошол эле Венециялык комиссия сунуш берген. Корутунду чыгарган. Конституциялык сотту жойбогула. Бул демократиялык мамлекетте өзүнүн орду бар. Көз карандысыз орган болуш керек, конституцияны сакташ керек, жойбогула деген. Биздикилер укпадыбы, жоюп эле салды. Жогорку соттун алдында палата алып эмне финансирование токтоп калды. Мен бир нерседен кошулам. Эгерде чынында адам укуктары одоно бузулуп, фашисттик мамлекет, фашисттик күчтөр мамлекет башына келип, башка улуттагыларды кырып, алардын укугун чектеп камап отурганда ушундай авторитеттүү адам укугун коргогон институттар корутундуларын берет. Силер такыр туура эмес жолдо кетип атасыңар. Мына ошондо финансирование токтотот. А мындай өтө мягкий түрдө корутунду берип атканда өздөрү так мойнуна алып атат, силердин конституцияңарда так мындай эрежелер жазылбаптыр деген корутундулар финансирование маселесинде кандайдыр бир кыйынчылыктарды жаратат дегенге мен таптакыр ишенем. Жөн гана саясий күрөштүн бир куралы да жалпы коомчулукту чочутуп, үркүтүп. Мүмкүн болушунча эптөө эле ушул конституциялык реформа өтпөсүн
деген бир амалына саясий мындай куралдын бир күрөштүн бир. Биздин көрсөтүүбүз да ошо соңуна чыгайын деп калды. Анан кийин айрым мисалы мамлекеттер конституциясы жок деле жашап атат да. Анан кийин ошол ушундай талаштын кереги барбы? Анан конституция ошо мурдагы деле конституциялар мисалы кабыл алынып бирок андагы айрым беренелер чындыгында колдонулган эмес да. Бул ошо сиздер жазып жаткан, даярдап жаткан конституция ошо кагаз жүзүндө калып калбаш үчүн кандай кылыш керек деп ойлойсуздар? Баары ошол мыйзам болуп аткарылып, өлкөдө мыйзамдуулук сакталыш үчүн. Эң биринчи ирет балык башынан чирет деп го. Эң биринчи ирет ушу мамлекеттин башында турган эр азаматтарыбыз жүрөгү ниети таза болуш керек. 53-чү деңгээл. Бул тууралуу европалык белгилүү мамлекеттик ишмер Отто фон Бисмарктага канча кылым болгон айткан. Жакшы мыйзамдар болсо, бирок мамлекет башында жаман адамдар болсо мамлекет өнүкпөйт. Чирик. А бирок мыйзамдар жаман мамлекет башында ниети таза адамдар болсо мамлекет өнүкпөйт. Ошон үчүн мамлекет башында тургандардын ниети эң биринчи таза болуш керек. Анан жалпы эл дагы жоопкерчиликти ала билиши керек. 5 жылда бир ушундай жоопкерчилик керек. Таза, татыктуу депутаттарды шайлаганга. Чин жүрөгү менен ниети менен таза кишилерди шайласа, мына ошолор келип Кыргызстан тарыхын жазат. Рахмат, айтканыңыз келсин бизге. Чындыгында эле өлкө башына, мамлекет башына чыныгы элди ойлогон мекенчил инсандар келсе деп тилейлик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер актуалдуу көрсөтүүсүнө күбө болдуңуздар. Анда биз Конституциялык кеңеш менен мүчөсү юрист Медер Алиев мырза менен маектештик. Сизге да терең ыраазычылык билдиребиз. Убактыңызды бөлүп келип, кызыктуу маек куруп бергениңизге. Азыр болсо мен сиздер менен коштошом. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта туруңуздар.